Кааласа, түнкү 1де чыгып кетет. Ровно 8ден 8ге чейин жумушта болуп, 8ден үйдө отур деп аялдын расписание менен жүрбөйт ал. Эркек вольный птица. Шайтан шабыр кирбейт эркекке. Жаман көрөт. Ошонусу менен бул сыртта жүрө бер деген нерсе эмес бирок. Дегеним, бул эркек акмак. Эмне үчүн дегеним, үй бүлөгө көңүл бургула. Эркек, мынакей, азыр сен 50 жашка чейин же болбосо бир 55 жашка чейин эркексиң. 55тен кийин сонун мурдуңа чүлдүк байланып букасың. Ошол мезгилде, субханалла, кимге кандай кордук көрсөтсөң, ошо кордугуңду ошо аялыңан, анан балаңан көрөсүң. Ошону сен айтып коем, мен как практикада айтам. Мен могу жерде, могу чоң кеминде 27 жыл имам кылган.